Мына, Кудай кааласа, 1-июль күнү капсула салабыз. Тезиги Кызыл Кыштакта урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич, урматтуу генерал Камчыбек Кыдыршаевич 54 гектар жерди берди. 54 гектар жерди азыр трансформация иштери болуп атат. Биз параллельный ишти алып бара беребиз. Проектирование боло берет, строительство дагы боло берет. А жерге компания таптык. Кытайдан Кунлун деген компания келип, сүйлөшүп, меморандумга кол койдук. Ошолор үй жай курат, 130 квадрат беле? 110 квадрат, 110 квадрат үй курулат. Под ключ тапшырып беребиз баардыгына. Мен ошол жерде өмүр бою жашаган, кичинекей 2,5, 3,5 соток жерде үчтөн, экиден семья жашагандарга көздү жумуп, кой, ушу болгондо болуп калсын деп, бирден эмес, экиден үйдү берип атам, барып жашагыла деп. Эч кандай бирөө менен капа кылган жерим жок, бирөөнүн үйүнөн кууп чыккан жерим жок. Ошол жерде, Кудай кааласа, 1-июль күнү ошол жерге алып барам. Ошо азыр бизде мына жерде Жумабаевадан канча семья тактап атасыңар, эми Көкүнбийден тактап атат, Абдыкадыровадан, Наваиден, Жоопаздан, беш көчөдөн ошол жерге алып барып жайлайбыз. Анан мораки мына Көкүнбий менен авторынок кетип атканда жанагы гостиницанын аты эмне эле? Жаннат гостиницадан наркы мындай тоо бүткөн жер турат го, ошол жердеги үйлөр свалка болуп калыптыр, невозможно, мондай үстүнө, мындай үстүнө салып кете бериптир, чоң каналды тосуп алышкан. Мен ошолорду айтып атам, лучше ушул жерден көчүрүп кетейин десем, алар макул болду. Анан Наваи көчөсүндө дагы ошо жанагы сол бетинде дагы ошондой жерлер бар. Тоону көркөмдөп ачып көчүрөйүн десем, алар да макул болду. То есть ошол мына эртең, Кудай кааласа, 1-июль күнү барсаңар, көрөсүңөр, бирөөңөрдүн дагы укугуңар тебеленип, бирөөңөр дагы бизди айдап чыккан жерим жок. Мен атам ажы бала, мен ажы киши, мен бирөөнүн акысын жеп, мынтип чоңойгон бала эмесмин. Мен изначально келгенде айттым: урматтууларым, бирөөңөр да көчөгө кууп чыгып, бирөөңөрдүн акыңарды жеп же бирөөңөрдүн топуңарды бирөөгө киргизе турган бала эмесмин. Мен бирөөңөрдү да капа кылбайм. Баарыңар мага бирдейсиңер, баары шаарыбыздын тургунусуңар. Ошон үчүн түшүнүү менен мамиле кылып, азыр мына менин орун басарым Замирбек Байчев турат, кана жанагы Кумус ОМС каякта жүрөт, Мирлан каякта жүрөт? Тактап баардык, Максат, сен да берип атасың, барып тактап, баардыгын, документтерин ар бирин тактап, биринчи канча сотка, госакта номерин жазып, ошо 17 кишини машинеге алып барып сал, машинеге алып барып сал дагы, жерин алып барып көрсөт. И сразу ошо 17 киши менен сүйлөш. Ишти пышыргандан кийин мага кел: мынакей, Жеңишбек Шерматович, иш пышты, өздөрү кура турган болду же биз кура турган болдук деп точканы коебуз дагы, и алып барып ишти баштай бересиң. Мен казыктарын, эме, госрегистр барып, архитектура барып, казыктарын кагып берет, ишти баштай бересиңер. Батыраак, батыраак бүтүрүп көчүш керек болуп калат, түшүндүңүздөрбү?